Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, кымбаттуу унаа сүйүүчүлөр! Сиздерге бул чыгарылышта дагы бир сатыла турган 124-кузовдогу Mercedes Benz автоунаасын көрсөтөм. Мобу сиздер көрүп турган автоунаа срочно сатыкка чыкты. Жакшылап назар салыңыздар, сиздерге сырткы абалын бир сыйра көрсөтүп берейин, андан ары толук сиздерге маалыматын берип кетем. Машинанын сырткы абалы өтө жакшы, краскасы родной. Бул машина 18-19 жыл бир колдо жүргөн аппак Мерседес. Абалы технический аябай жакшы. Машинанын жылы 1990, кыймылдатыш көлөмү 2, мотору жөнөкөй мотордой, простой мотор, плита эмес. Абалы негизинен аябай жакшы, жакшы каралган автоунаалардан. Так, ички салонуна келсек, коробка механика, төрт ступка экен. Пробег 378 000 километр жол жүргөн. Электрический мобу щиттердин бүт баары иштейт. Бензин, спидометр, суу, бүт баары иштейт. Печкасы Ташкент, музыкасы аябай жакшы. Так, бул жакта мынакей салонун потолокторун көрсөңүздөр, потолоктор дагы жакшы. Бирок люк жок экен. Жакшынакай чехолдорду да кийгизип койгон. Машинанын жылы башында айтып өткөндөй, 1990-жылкы, кыймылдатыш көлөмү 2. Азыркы учурда машина Баткен шаарында турат. Эгер сиз ушул экранда телефон аркылуу байланышып, бул машинаны ала турган болсоңуз, сразу оформление болот, өткөрүп берүү жолдору дагы бар. Ал эми баасы 240 000 сом, арзан эле, жакын эле бааны коюп койду. Кимде ким ушундай Мерседес автоунаасын издеп жүргөндөр болсо, мер сүйүүчүлөр болсо, экранда телефон аркылуу тез арада байланышыңыздар. Баасы 240 000 сом, бир аз кем болот. Машина Баткен шаарында. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр.